Мен жашоомдо күн сайын көптөгөн тоскоолдуктарга туш келем. Кээде дүкөнгө баруу же коммуналдык төлөмдөрдү төлөө оор. Мага баламды бала бакчанын алдында күтүүгө туура келет. Себеби имаратка кире албайм. Бирок 11 апрелде мен шайлоо участкасына барам. Анткени ал жеткиликтүү жана шайлоо комиссиясы менин муктаждыгым жөнүндө билет. Мен добуш берем. Демек мен активдүү жашайм. Жергиликтүү кеңештердин депутаттарын тандоо менен сиз жакынкы 4 жылда шаарыңыздагы жана айылыңыздагы жашооңуз кандай уюштурула тургандыгын тандайсыз. Сиздин тандооңуз жалпы келечегибиз.